Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга Өзгөндөн салам, Закадан чоң салам, достор, туугандар. Бүгүнкү биздин жаңы чыгарылышыбыз беш кашка жерде ушул ат менен баштайлы. Зака укам, кандай? Ака, кандайсың? Жакшыбы? Жакшысызбы? Тынчсыңбы? Жакшы, ака. Кара байырды минип койдуң. Ооба, ака. Эми экөөбүз биздин көрүүчүлөргө бир маалыматты берели, жакшы кылып. Бул, ака, тынч береличи биринчи. Бул жаш боюнча, ака, неме, 7 жаш. 7 жаш. 7. Төрт асый. Төрт асы. Каяктын аты? Ошо Өзгөндүн аты. Өзгөндүн атыбы? Ооба. Улактарын көрүп жүрдүк, ака. Өтө сонун ат. Акыркы жолу каерге чабылды бул ат? Кароолду. Кароолдо чабылды, көрдүң? Көрдүм, ака. Ошол жерде алдың анан? Ошол жерден алдым, ака. Ат аябай жакшы ат, ака, учат, ака, ат жетпейт. Мындан мурун, Зака, бир аттарды чыгардың эле өткөнкү жумадачы. Ооба. Кеткени кетти. Ала кетти, ака. Кеткени кетти, а канча калды? Бирөө калды, ака. Бирөө калды. Бирөө. Беш алты ат чыгардың окшойт эле, а? Ооба, ака, үч. Беш алты ат чыгардың, а. Мына, туугандар, бүгүнкү биздин чыгарылышта ушул аттын азыр дагы мүнөздөмөсүн алып берели. Чаңытып чаңытып Зака жолду оюп эле койду. Мына машина өтүп кетсин, а, туугандар, улантабыз. Бул кара байырдын бою канча, Зака, ошолорду айтчы. Бой 1,60, ака. 1,60 сантиметр, а? Бирок любой жерге алып барып чапсын, ака. Любой жерге чапсын жанагы. Мындайдан, ака. Бул деле ошондой, а? Ака. Болду, мынтип коесуң. Мына, ака. Ушул жериң жагат да, Зака. Өтө ток нерсе, ака. Ака. Жанагындай топко кириш иштери кандай экен? Жаныбар кайманаты барбы, жокпу? Кайманат красавчик, ака. Красавчик. Красавчик. Айда красавчик экен да. Айда красавчик да. Айда красавчиктен экен да. Ден соолугу, буттары тазабы? Топ таза, ака, ден соолук. Токтоп тур. Көкүрөктөрүн көрсөтүп. Көкүрөктөрү керилген. Аттын мына көкүрөктөрүн караңыздар. Төрт Өтө мүчө. зор ат, ака. Мына токумдары да жарашып тур да. Ооба. Ээр токумдарычы, үзөңгүлөр күмүш, ээр, кожа, кайыш. Жооштугу жоош. Жоп жоош, ака. Такага туруштары. Красавчик, красавчик. Беш кашка, ака. Беш кашка экен, а, сындуу ат экен да. Сындуу ат, ака. Сындуу ат экен. Красавчиктин эми бир чаап кел дагы, баасын айт, Зака. Туугандар, аттарга сын бериңиздер. Мына, достор, күн дагы кечтеп баратат. Азыр биз эми бул аттын баасын угалы. Оозу жумшакпы, Зака? Красавчик. Элдерге бергенде уят болбойсуң, а? Ака, ушул жака келип өзүңүз деле бир жерде бир неме кылбагандыгыңыз. Мен улагы бар, улагы бар дейм, улагы жок, улагы жок деп эле айтам, ака. Эми көбүнчө улагы барларын чыгарасың да сен, Ооба туурабы? да, ака. Үстүнөн барып алып атабыз улактынчы. Улак. Кымбат болсо эми. Что? Эми ал жакта чабылып туруп, башка акырга келгенде анча мынча улагы жок болуп калышы мүмкүн да. Эми ал 1/100 болот, ака. 1/100 болобу? Нарагында барат да, ака, чуркай берет. Чуркай берет, а? Чуркай берет. Бирок чабандеске дагы жараша болот да. Чабандеске эми карайт азыр, ака. Улакчага дагы жараша. Ооба, ака. Кайсы палуан минсе деле ошо минген ат жарай берет, ака. Жарай берет. Эми баасын айтчы, Зака, келиштирип айт. Баасы, ака. Баасы 4000 доллар, ака. 4000 долларга кой. Кеми болот дедің, а? Кеми аз маз болот, ака. Бирок, ака, 4000 доллар ким алса эмчи күйбөйт, ака, буга. Күйбөйт, а? Күйбөйт. Мына, туугандар. Өтө сонун нерсе. Жакшы нерсе экен, жакшы. Мына буттары. Мына, достор, 4000 долларга ушул аттын баасы бааланып атат. Заканын экинчи чыгарылыштагы бул аттын баасы 4000 доллар. Анда эмесе, Зака, соңуна чыгара берели, а? Ооба, ака. Соңуна чыгарайлы. Акырын бастырып кой дагы, ат жаккан болсо, туугандар, Закага чалыңыздар, номерлер коюлду. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду.